Ушул программа жана мен айтып аткан любой телефонду, короче, сброс кылат да, любой Андроид телефонду. Азыр сиздерге бул Samsung телефон, азыр ичинде сиздерге Samsung аккаунт бар экенин көрсөтүп коеюн. Мынакей, туугандар, Samsung аккаунт турат ичинде. Буну өчүрө албайсың да, паролун билбейм мен. Эми ушуну өчүрүп таштайбыз, туугандар. Азыр жана программага кирип туруп, муну өчүрөбүз. Ушул программага киребиз дагы, муну басабыз дагы, мынакей, «выключить» дегенди эле басып коебуз. Бүттү, туугандар, кетти телефон. Анан кийин сиздерге эметкенден кийин, аябай көп убакыт алат, ошондуктан бул жака батпайт, туугандар. Анан кийин эметкенден кийин, өчкөндөн кийин сиздерге көрсөтүп коеюн. Мынакей, телефон сброс болду, туугандар, сброс бүттү. Мынакей, Samsung аккаунт уже жок. Эми өзүңүздөрдүн любой Samsung аккаунттарыңызды жазып кирсеңиздер болот, туугандар. Кимге видео жаккан болсо, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Кийинки видеодон көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар.